Beşik John Ayıl Aymağı Kırgız Respublikası'nın Jallabat Oblısı'nın Bazar Korgon rayonuna karaydı. Borboru Beşik John Ayıl'ı. Ayıl Aymağı'nın karamağına 4 ayıl giret. Alar Beşik John, Bay Mundus, Karaça, John Ayıldarı. Strategiyalık Bişkek Oş yoluna jakın jaygaşkan. Deniz dengeyinden 745 metr büyüklükte durup, Aymaktın jalpı ayanty 11121 çarşı kilometrdi tüzöt. Negizge ekonomikalık kilişeni ayıl çarbası tüzöt. Biz oşo dıykandarıbızga şart tüzüp beruu maksatında munisipaldık bazarda özünün ekonomikalık plandarga киргизгенбиз. Ошону ишке ашыруу максатында актеп жана жайзет уюмдары менен долбоор менен кайрылып, алардан колдоо таап, ошондой эле райондук өнүктүрүү фондусунан дагы колдоо таптык. Ушул жерден муниципалдык базар ачылып калса, айыл аймагыбызда 20'dan aşık üy bülö жумуш орду менен камсыз болот. Ошол убакта биз ошо жакыр үй бүлөлөрдү дагы эсепке алганбыз. Аларга дагы ошол ачылган базардан месталарды беребиз. Базардын жалпы наркы курула турган 8 миллион тегере экен. Бунун ичинен райондук өнүктүрүү фонду тарабынан биз дагы 3,5 миллион акча каражатын бөлүп бербиз. Себеби бул экономикалык долбоор болгондугуна байланыштуу. Бул ушу Бешик Жон айыл өкмөтүнүн элдерин бюджетин өстүргөнгө салым болот деп эсептейбиз. Бул эң маанилүү долбоорлордун бири. Ошол базар бүтүп калса, биздин айыл өкмөттүн бүткүл фермерлер, дыйкандары өздөрүнүн продукцияларын ошол Ош Бишкек трассасынын жээгинде курулуп жаткан базарда сатуу мүмкүнчүлүгү пайда болот дагы. Ортомчусуз жок, өздөрүнүн продукцияларын жакшы баада сатып алат деген үмүттөбүз.